Ак босогодон жакшы сатылуучу үй чыкты, туугандар. Бул жагында мына гараж, банясы, склад, бул жакта үч бөлмө турган времянкасы, забор, дарбазалары баары орнотулган. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, ээсинин номери экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу объект Ак босогодо жайгашкан. Сиздер бул жака келүү үчүн Ак босого Глобусту билесиздерби? Ошол жерге келесиздер. Профессор Зимы жана Архитектор көчөнүн кесилишине. Мына бир аз түндүктү карай жүрсөңүздөр, сол жакта мечит. Мечиттен өтүп эле, туугандар, бул жол менен кирсеңиздер, катарда биринчи көчө, солго кайрылганда эле үйдү көрө аласыздар, туугандар. Центральный жолго жакын эле болуп калат жана ошондой эле бул центральный жолдон жүргөн автобус маршруткалар дагы көп эле бар экен, туугандар. Андан ары бул үйдүн көчө тарабы, дарек Ак босого 29-көчө, Чүй 2955 даректе жайгашкан. Яндекс таксинде ушинтип карап көрсөңүздөр болот. Профессор Зиме көчөнүн центральныйдан кирип эле, катарда биринчи көчөнүн солго бурулсаңыздар, мына ушул үйдү көрө аласыздар. Көчө тараптан кызыл кирпичтен салынган забору, дарбазасы, түштүк чек ара кошунанын пескоблоктон болгон заборунан түндүк чек арасы бул кошунага чейин болуп калат, туугандар. Электр энергиясы бар, прожекторлор орнотулуптур, туугандар, суусу бар. Район мынакей. Бул жагынан түз чыксаңыздар, Старый Толчокко деле бат эле бара аласыздар, центр тарапка бат эле бара аласыздар. Чыгышты карай жүрсөңүздөр, Дордой тарапка деле бул жерден бат эле барсаңыздар болот. Андан ары короосуна киребиз. Бул жерде, туугандар, 72 квадрат метр болгон үй. Бул жагында үч бөлмөдөн турган времянкасы, гаражы, төрүндө көмүркана, банясы, отоплениянын котелу жайгашкан бөлмө, сыртка жаткана, короосунда ушундай чоң бактары. Негизинен короосу салкын, ушундай чоң бактары дагы бар экен, вишня бактары үйдүн бул жагында. Аларды азыр видеонун жүрүшүндө көргөзөм сиздерге. Биринчи эле болуп үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Негизи кирүүчү эшик, кире бериш прихожка, документ кызыл китеп, керектүү документтин баары бар экен. Түз киребиз, кухня, тамактануучу бөлмөсү, кухонный мебелдери, пластик терезе, отоплениянын батареялары, фильтрине чейин орнотулуптур, туугандар. Бул жака киребиз, коридор. Бул жерде бир бөлмө, бул жагында чоң залы мынакей. Так, бул жагында дагы бир бөлмөсү и бул жакта балдардын спальный бөлмөсү окшойт мынакей. Анан, туугандар, жакын эле жерде, өйдөрөктө Глобус маркети, шаардын бурчунда жүргөн автобустары, мектеп, бала бакчалары баары бар. Андан ары дагы эмне маалымат? Бул жакта моундай тапчан, туугандар, и үч бөлмөдөн турган времянкасы. Бир бөлмө, бул жакта дагы бир бөлмөсү жана ошондой эле бул жерде дагы мындай бир бөлмө жайгашкан. Анан ылдый тарабында, туугандар, могу бөлмөнүн погреби бар экен и могу жерде эле мындайынан тосуп, веранда кылып алсаңыздар деле болчудай көрүнөт. Сыртка жатканы участок деле төрт бурчтуу, туура формада экен. Эми бул жакта сиздерге баняны көргөзөйүн. Тандыр, баня, көмүркана, көмүрүн бул жерден жагасыздар. Бул жагында отоплениянын котелу жайгашкан бөлмө, эшикте раковина орнотулуп, суусу чыгарылган. Баняга чейин отоплениянын батареялары орнотулуптур мынакей. Бул жагында парилкасы. Бул үйдүн баасы 75 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0550 00 68 21, 0550 00 68 21. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.